Остаться с ней. Ой, энеңди урайын, туятта индустар көлдө толуп кетиптир го, а, кошмар, а. Бишкекте толуп кетишкен, эми болсо көлдү жайлайын деп атышабы, я? Эмне болмок эле, жүрө берсин да, ё. Кыргызстанда эс алып жүрөбүз, Ысык көлдө эс алып жүрөбүз, индустар. Оба! Кыргызстанда эс алып жүрөбүз, Ысык көлдө эс алып жүрөбүз. Кыргызстанда баары арзан экен. Индустар, келгиле! Эй, силер менен индустардын королу сүйлөп жатат. Индус туугандарым, силерге Ысык көл жактыбы? Анда кыргыз кыздарга үйлөнгүлө, ошондо калып каласыңар. Монтип туруп кыймылдасаңар, кыздарды шарт этесиңер, смело. Анда эмесе баарыңарга ийгилик, индустар! Энеңди урайын, булар офигел го. Ой, коркпой эле кой, бир да кыргыз кыз үйлөнбөйт буларга, отвечаю. Анткени мага эч ким үйлөнө элек. Сен өзүң шарт этпей жүрсөң, үйлөнбөйсүң да, доске. Булар хитрый. Туятта энеңди урайын. Сен да үйлөн, сен да үйлөн, батыраак үйлөн, сен да үйлөн, сен да үйлөн, сен үйлөнбөсөң, страшный экенсиң. Курут менен жушас эле жетишпей атат. Жүргүлөй. Башка пляжга барабыз. Биякта слишком толуп кетиптир индустар, андан көрө башка пляжга барайлы эс алып. Э, мен бийлеген үйрөнөйүн деп атсам булардан. Местный, местныйлар келатат, качкыла, местныйлар келатат, көлдүктөр. Местныйлар келатат, качкыла, индустар. А, кармалдыңбы, турист? Парковка 100 сом, стаканчик пластиковый 20 сом, кола литр 100 сом. Да. Качкыла, качкыла, мен Бишкектен келдим, таможенный служба. Индустар толуп кетти дейт Ысык көлдө, ошондуктан кармап туруп, бир экөөсүн жоготайын мен. Кандайсыңар, көлдүк туугандар? Индустар көрүнбөйт го чё-то, я. Эмне кылып атасыңар силер алды индус менен? Антпегиле туристтер менен, булар акча алып келет экен биздин бюджетибизге. Ошондуктан булар менен акырын, жакшы мамиле кылайлы. Түшүндүңөрбү, туугандар, силер, я? Же түшүнбөй калдыңарбы? Я новый бог. 91-жыл болгонмун. Токтогулачы, токтогула, мен айтман, токтогула. Жеми, братуха, көрдүң белең мондай десең, я? Жок, көргөн эмесмин мен эч качан. Ур, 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 катуураак ур, давай, зима не будет. Король индус, сиз билесизби? Булар ким вообще? Булар шаардан келген кызыл хулигандар. Биздин баарыбызды чумобузду чыгарат. Биздин баарыбыздын чачыбызды кырып туруп, мекенибизге жөнөтүп салышат. Энең дурайындын баласы, дагы бир жолу ушинтип ыйлактасаң, мен сени лично өзүм жөнөтүп салам үйгө. Чш, акырын. Оозуңарды жапкыла, мен да жабам. Түшүндүңөрбү? Шш, ким эле шикет этип атат, я? А, бул менмин да. Ур, ур. Кетпей көрүп атам. Болду, чей. Булар точно черныйлар экен. Биз точно өлдүк. Бутумду ийбегинде айттым элем мен сага же айткан эмес белем, я, айтчы мага. Э, балакай, сага 100 жолу айтыш керекпи, ё-моё. Базар жок. Мен калям придумал. Койчу. Булар шаардан келген жөнөкөй эле бомжторбу же натуре эле кызыл аскерский черныйларбы? Ошону текшерели. Кантип? Саламатсыңарбы, достор! Эгерде озвучка жаап калса, улантуусу керек болсо, чоң сураныч, лайк басып, комментарийден жазып коюңуздар жана подписка кнопканы басып койгону унутпаңыздар. Баарыңарга чоң рахмат, көрүшкөнгө чейин.